Мына эң кызык болгон акыркы убактар көп просмотрлар деп, көп лайкты деле элеген биздин видеобузга кезек келди. Буну дайыма эң акырында базардан кайтып атып, ушул видеону тартып баштаймын. Себеби, мына байкаганыңыздардай, кайтып жаткан уналарды тарта кетемин. Арасынан сатылган уналарды көрөсүздөр. Реалдуу бааларын билип аласыздар. Bugün 5 dekabr 2021 yıl Oşlarında Japalak Una Bazarında olsun. Tak bu turgan masinalardan baştay vereli. Bu geç süreyle. Salamu alaikum. Kaça da otasın var? 350 otam. 350 bin. Aha. Nam almat kavazı. 1007 iken. Bulacaktı görevli. Vito kaça oldu otatken? 330 000 som. 2000 yılı çıkarılgan. Hem tura düşünösüzler o alda arkasını aylandırıp sizler gömüp kalganda jakşına kay tartkanga tura kelbeyt. Sebebi unalar da jılıp turat bul jerde. Mo una satıldı eken ha Kaldina. Surap köröyçü. Maalımat kagazı jokko. Assalamu alaikum. Maşina satılbadı mı? Satılgan jokko. Baasy kanca bolup atat? 280. Maalımat kagazı jok okşoyt ha? Мындай болжолдоп коесун деле билип алсаңыздар болот. Так, мо вента. Вента сатылды экен. Ассалому алейкум, вента сатылдыбы? Сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 270 000 сом. Маалымат кагазы жок. Кандай вента ошо 270 000 сом турат десеңер ошо. Кайтып өрөлү мол жерде эмне деген экен бул? Бул кандай уна болуп кетет? Кандай эсеге? Kia Morning деген. А, Kia Morning пе? А, ошо. Канча деп атасыз? Же сат алдыңызбы? Сатабыз экен. Сатасызбы? Жок, сиз сатып алдыңызбы уже? Уже сатып алдым. Канчага сатып алдыңыз? Айтыңыз. 430 000. 330 000. Жылын айтыңыз. 2007. 330 000. Коробка автомат. 1 болуп калабы? Объем? Объем 1 объем. 1 элеби? Болду. Насип кылсын кайтар эле сатат экенсиз эми, а? Болду, мейли. Жакшы сатып алсын дагы да. Kia Morning ушул көрүнүштө. Так, мол жерлер тар болуп кетип атат го. Муну сурап көрөлүчү. Honda Civic экен, а? Ассалому алейкум. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы, канчага кетти? 355'ке жылы канча? 2000. Болду, насип кылсын. 355 000 деди. Кайтыш өтө кыйын болуп атат. Мына байкасаңыздар, машиналарын өчүрүп алып да турушат буякта. Себеби бир кыйла туруп калып атат да. Мостеп вагон сатылбаптыр. Мына бардык керектүү маалыматты жазып койгон. Get сатылды, сатылбады? Сатылган жок бу. Канча деп атасыңар? 300 000 сом. Маалымат кагазы жок экен. Так, мо Get'ти сурап көрөлүчү. Get сатылды, сатылбады? Канчага? 310 жылы? 2003. Ага. 310 000ге сатылыптыр. Так. Бул Get сатылыптыр 2010. Баасын канча деп атасыңар? 380? Ага. 380 000 сом. Так. Бул Camry. Toyota Camry турат. 30-чу кузов болуп калабы? 35 экен, 35. Же 30 рестайл. 2005. 9300 dolar. Satılıp mı? 315 de satıldı. 315 bin sonu. Nissan Primera. 2005 dedi mi? Yılı 2005 dedi mi? 2004 gen. 315 bin gen. 315 bin daha? Satıldı. Aha, satıldı. Cakşı nasip olsun. Hı hı.
Так. Hyundai Galloper го. Galloper 2. 2000. Объем 2005 дизель, булам. 320 000 сом. Так, мо мэр сатылды экен, а? Салам алейкум. Мэр сатылды. Канчага сатылды экен? 230 жылын айтыңыз. 1990. Жакшы. 2-3 болсо керек, а, объем. 2-ү. Ага, болуп тур. Машина кейжи каналы. Нашык болсун. Коробка механик экен. Жакшыраак жооп алыңыз. Оппа. 230 000 сом бу. Ооп. 230 000. Так, мына Саната сатылды, Саната? Сатылбады. Канчада отасыңар? 12 000 доллар алды. Жылычы? 2016, а? Маалымат казыңар жоо экен, а? Барбы? Көрсөтүп коелу. А, болот. Так. Маалымат кагазы жоо экен. Матиз бияка келип калыптыр го, матиздер өзүнүн наркы жакта турчу эле да. Сатылды экен, а? 100 жылдык болду. Канча сатылды? 202 Корея жылы канча? 2005 коробка автомат 202 000 сомго, а? Жакшы. Матиз бияка туруп эле сатылып кетиптир го. А, чыкты, ошо таң калып атам да, өзү наркы катар жакта болуп атса деп. А. Ал жактан да чыгыш кыйын болуп калды окшойт. Так, мо BMW. Сурап көрөлчү. Ассаламу алейкум. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбадыбы. Канчада отасыңар? 5,5 миң. Маалымат кагазыңыз барбы? Мен машина кеч каналынан. Биздикинен сатылып кетсин. Барбы кагазыңыз? Же 12 айтып коесузбу? А, болуптур энди. 12 айтып бериңиз. Жылы канча? Жылы 2002. Кыймылдаткычтын көлөмү? 3. 3 бензин, а? Бензин. Коробка механика экен. Коробка механика. Басын айтыңыз. Басы 5,5 деп атабыз. 5,5 миң доллар. Телефон номериңизди. 778 93 49 49. Кайсы жакта болот унай эми? Ош тене болот. Ош шаарында эле болот. Краскасы родной. Краскасы родная дейт. Болуптур, жакшы сатып алыңыздар. Эми кээ бир адамдар жакшы ушундай жакшы сүйлөшүү, мындай жакшы жооп берип турат. А кээ биркилер сүйлөгүсү да келбей калат. Ошондо ошол байкап каласыздар. Кандайсыздар экен? Ассаламу алейкум дейли. Канча деп атасыз? Же сатылдыбы? 350 диятылды. 350 000 деп аттыңыз. Сатылды экен, өзүңүздөрдүкү экен, а? Дайхатсу эмне болуп кетет? Ориэс. Териос экен. Болду, болду, болду. Териос деп турат. Болуптур, маалымат кагазыңыз жок экен да? Мен машина кези каналы. Эм болуп коет элем. Эми көп убакытты кетирбей эле колу. Уланта бер эле. Так, Жигули. Ага. Так, коер эле. 2011 баасы канча болду? 170 деп атат. 170 000 сом. Так, так. Канча деп атасыздар? Же сатылдыбы? Канча калдыңыз ага? 175'ке жылын айтып коюңузчу. 2001 коробка механика. Болуп тур, нашып кылсын ага. Жакшы. Алайын деп атасыз ба анан? Алайын деп атасызбы? Болуп тур, ошо бир сурап коелучу. Канчага алайын деп атасыз? Канчага сатайын деп атат сатарман? Баштан алайын деп атам. Mitsubishi Outlander'бы? Outlander оң руль экен. Мындай немесин көрбөй эле, көрсөтпөй эле коелу. Себеби сатылып кетиши мүмкүн да, ээсине телефон чалып жүрүшөт да. Билип туруп элечи кээ бирде. Канча деп атат? Мен 500 Camaro деп атам. 500 Camaro, сиз? Мен 420 берип атам. 420 000. Ошондо сал алысыраакпы же жакындап эле калды бакен? Жакындап эле калды. Анда жакшы. Канча эле жетпей калып атат? Кичине жетпей калып атат. Кичине элеби? Жеткиргиле эми, экөөңөр тең.
bir ekim jetpey atasız siz koşunuz bir aktan bul tüsün da o şey bir summa geldi oğlu jaqsı boltur meyli tak ulan töreli mo gördünüzler sodalaşıp atkan yerlerini da tartıp koyatız mo is satıldı eken ha selamun aleyküm satıldı mı satılmadı mı satılmadı mı kança dep atasınlar 455.000 bolsun yılı 2003-15 boldu jaqsı şu Toyota is özü Toyota is tartpadım bile мындай алдыма чыкпады да өзү. Так, кете берели, кете берели. Ну, Passat сатылды экен дейм да, сатылды. Жок, сатылган жок ба? Канча деп атасыздар? 150 000 кем ба? Аха, болду. Шота сатылган машиналар кичине азыраак го. Сатылды. Аа. Сурап кой алганда. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Коробка механик экен, жылы 11. О, 2011 объёмы 1.4 турбина бар. Дизель бе? Бензин. Бензин, да? Так, Volkswagen Polo, а? Jetta. А, Jetta. Канчага алдыңыздар? 515. 515 миңге сатып алдыңдар. Жакшы, пробеги 196 700 км экен. Жакшы, насип болсун. Аа. Jetta'nı görüp koyunuzlar satılgan. 730.000 деп атат экен. Мына ким но суранып атат эми тартып коолу. Өз азыр кайтып аткан машиналар тартып аттык эле өзү негизи. Honda CRV2 сол руль 2002. Басы канча болуп атат? Коробка механика 600 000 сом. Жакшы түшүп бересиң, а? Болду эми. Азыр өзү бияктагылардын өзү немеси эле. Суранганда мындай жок дей албай калып атабыз кээ бирде. Мэр сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 350 000. Жылы? 1994. Спарк саттыңыз бу, сатпадыңыз бу? Саткан жоксуз бу? Канча деп атасыз? 500 000. 500 000. Жылын айтып коюңуз. 2011. Керкилер үшүп да кетип бир чындыгына. Өзүм эле үшүп кеттим өзү. А? Жок, машина кежи каналы бул. Ассаламу алейкум. Машина сатылды, сатылбадыбы? Сатылбадыбы? Канча деп атасыңар? 320. Mitsubishi не болуп кетет? 350. Жок, Mitsubishi не болуп кетет? Кольт, а? Ага. 350 000 сом. Мынакей Кольтту көрүп коюңуздар. Так, Мосешканы сурап көрөлүбү? Жок, бизде жылайын деп атат окшойт. Сатылыппы, сатылбаппы? 250 000 сомго сатылыптыр. Volkswagen Venta. Машина кейжи каналы. Салам алейкум. Фит сатылды, сатылбады? Сатылган жок. Канча деп атасыз? 500 000. 500 000. Жылын айтып коюңуз эми. 2003-13. Жакшы. Маалымат кагазы жок экен да. Көрсөтүп коеюн деп турмун. Мына солярис эле сатылбаптыр. Кете берели. Кайткан унаалар өтө эле көп го. Сатылды, сатылбады мырс? Сатылат. Канча деп атасыңар? 150 кем бар. Жылы? 88. А мынакей немеси бар экен, кагазы бар экен. Болду. Оо, ортосунан батап экенбиз биз дагы. Фит сатылды, сатылбады? Алынды. Канчага? Канчага? 340. Жылы? 2002. Ага. 1.3бү? Ага. 340 000 сомго алыныптыр. Аа, бул Россиянын номери турбайбы? Эмнегедир кичине арзаныраак алып алды деп коем. Учеттон чыгарылган эмес экен. Оо. Жаман немесине келип калыппыз го. Талашып. Мындай чыгайын деп аткан жерине келип калдык да. Азыр
көп теле айдоочуларды мындай не болбайлы коюн. Кандай десем. Атылкат этпейли койла. Ушун менен видеобуз жыйынтыктай беребиз. Жалпы бүгүнкү чыгарылышыбыз жыйынтыктайбыз. Кызыктуу маалыматтар болду. Сиздерге айта кетсем. Кызыктуу маалыматтардан. Жол жээгинде видеобузду көрүңүздөр. 55 000 сомго Камри чыкты. Андан сырткары навес астындагы видеобузду көрүңүздөр. Анда болсо электромобиль келди. Мен биринчи жолу тарттым алгачкы видео. Толук кандуу ток менен жүргөн уна. Эч кандай бензин куюп отурбайсыз. Өтө үнөмдүү. Андан сырткары дагы башка кызыктуу маалыматтар болду. Ошолор да көрүңүздөр. Мен азыр эсимде калып аткан ушулар болуп атат. Эң негизгиси биздин каналыбызды колдоп лайк басып туруңуздар. Билем ушул видео акыркы убактарда жакшы эле бардык жактан көрүнүп атат, бизге жагымдуу болуп атат. Просмотрлардан да лайкты баскандан дагы да тайманбастан басып туруңуздар демекчибиз. Бардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, чын ден соолук. Эмдиги чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.